Перзентиңерди каргабагыла деген, өлүгүңдү көрөйүн деген сөз. Менден мурда сен өлүп кал, сен өлүгүңдү мен көрөйүн деген сөз. Өлүгүңдү көрөйүн деген сөз, акыретке барганда өлүгүңдү дегени, сенин тозокто азапталганыңды өз көзүм менен көрөйүн деген сөз. Балаңыз менен кызыңызды тозокко таштап, бейишке киргиңиз келсе, анда каргаңыз. Каргап, каргап, шилей бер. Бирок жыйынтыгы аны тозокко тосот. Ошон үчүн пайгамбар: «Балаңарды эч качан каргабагыла, айтканыңарда дагы эң жакшы эле, эң катуу урушканыңар, намаз окуп калгыр, орозо тутуп калгыр, куран жаттап калгыр», — деңчи эне катары. Сиздин ушул катуу урушканыңыз аны куран жаттатып бүтөт, аны намазкан кылат, анын оозун орозо кылат.